эгемендиктин ээрдине отурганыбызга 28 жыл болуптур. Бирок бизде 30 өкмөт иштеп атат да. Анан орточо эсеп менен алып көрсөк, ар бир өкмөт Кыргызстанда 9 ай иштейт экен. Биздин азыркы өкмөттө 9-айда иштеп атат да. Анан ар бир өкмөттүн өзүнүн мөөнөтү болот, анан эл тарабынан берген дөөлөт болот. Мындайча айтканда аты болот. Маселен, Дайнар Үсеновдун өкмөтүн ак жолчу өкмөт деп койгон, Орозо Исакбаевдин өкмөтүн убактылуу өкмөт деп, андан кийин келген Муралиевдин өкмөтүн техникалык өкмөт, Бабановдун өкмөтүн коалициялык өкмөт, Сапар Исаковдун технократтык өкмөт деп койгон да. Азыркы өкмөттүн дагы жаңы ат коюлду, жаңы ат коюлганда бат коюлду, түкүрүк өкмөт деген ат коюлду да. Эчен бир жылдардан кийин эки киши эстей албай калса, бири-биринен сураса, баягы өкмөтчү баягы, кайсы десе баягы, насыбайчыга налог салган түкүрүк өкмөт деп айтат. Мына ошол атка конду да, анын атка конушуна өздөрүнүн кадамдары, өздөрүнүн адамдары себеп болду. Жаңы кодексти ишке киргизебиз деп, булар жаңы жаңжалдарды ишке киргизип жиберди. Бүгүн алапайын таппай отурат. Кече Жеңишбек Парпиевич маалымат жыйын өткөрүп айтыптыр. Биз жанагы түкүрүк болгон айып пулдун салмагын, пулдун өлчөмүн азайтабыз депчи. Мейли, азайтсын, башкаларынчы. Эми дүйнөнүн мен бир дагы мамлекеттин ушу түкүрүккө айып салган мамлекетти көргөн жокмун. Кенен Россиянын баштан аяга чейин миллиондогон мигранттар бар. Түкүрүп эле жүрөт, бирок алар 5,5 миң сомдон $80 айып пул төлөбөйт экен. Бир гана биздекен эми элестетип көргүлө. Туура айып пул болуш керек, бирок айып пул айлык пулдан жогору болбош керек да. 5 миң сом пенсия алган чалга барып, сиз насыбайыңызды түкүрдүңүз, 5,5 миң сом төлөдүм десе, төлөчү айтып көргүлөчү. Жерге эмес, бетке түкүрөт. 10 миң сомдук Москвич айдап жүргөн 200 грамм ичкен баланы айдап келаткан жерден кармалып 17,500 төлөдү деп айтып көргүлөчү. Урдум ушу унааңды дагы мыйзамыңда деп туруп басып кетет. Бул теңсиздик да. Ушуну карабай өкмөт кайсы жакта карап жүрдү. Анан эми азыр жамачылап, самачылап бул жакка алып келген аттыр да. Алып келе турган болсо жана жолдо жүрүү эрежелерин дагы кайтадан алып келсин. Бузуулар кодексин. Эми карап көрсөңүздөр, Бишкекте курт тагынбасаң 1000 сом айып экен, айылдагыларга 3000 сом айып экен. Бул кандай? Карапайым калктын каны чөбүспү? 3 коргондо 3000 сом, Бишкекте 1000 сом. Эмне деген? Эми жанагы мас болуп айдаганда наркологический диспансерге баш тартсаң 5,5 миң болчу, эми аны кайта 17,500 көтөрүптүр да. Булардын баардыгы ушу жанагы биз ушул мыйзамга көнүшүбүз керек дейт да. Биринчи элге 30 миң сом айлык бергиле, анан 10 миң сом айып салгыла. 10 миң сом пенсия бергиле, анан кийин 2 миң сом айып салгыла. Ошондо эл түкүрбөйт. Азыр болсо эл бийликтин бетине түкүрөт. Ошон үчүн жаңы кодекстерди алып келгенде жамачылабай толугу менен кайрадан